менде бир неме да, азыр мына көрүп атасыңар. Ошол менин оюмча могул интернет күнөөлүү болуп атат биринчиден. Экинчиден ата-энелер башка жакта болуп, Россияда, Казакстанда болуп, балдар бош калып атат. Экинчиден баягы мурун бизде Союз убагында мындай эмгек үйрөтчү да, эртең менен кетчи, кечинде бутун араң сүйрөп тартып келчү. Анан мындай башка туура эмес иштер жасаганга деле убакыт болбой калчу. Азыр көбүнчө ушул нерсе менен 99% жаштар туура эмес жакка кетип атат да. Интернетти ачканда эле туура эмес нерселерди көрөт, туура эмес фильмдер, мультфильмдер. Мына азыр көрүп атасыңар, дагы бир өлкөдө мечитке кирип келип туруп эле эмне болду? Жанагы оюн ойногондой эле атып салды, 49 адамды кырды. Мисалы да. Ошон үчүн бир эле адам автомат менен ойноп эле жана ит аткандай, итти да атпаса керек балким. Ошон үчүн мен ойлоп атам, бул жерде боштондук, анан жана руханий дүйнө толбой атат. Анан менимче ушул могул мечит имамдары, хатиптер, милиция орган, жалпы мугалимдер, агартуучулар, айыл аксакалдары, жаштар комплекстүү тарбия бериш керек. Комплекстүү тарбия берсек, ошондо жана боштуктардын баардыгы толуп, келечекке болгон бир кадамдар жакшы болот го деген ойдомун.